Қазақстан Республикасынан Қырғыз Республикасына жүк ташуучу транспорт қаражаттарын баштапқы қаттоо үчүн мыйзамсыз қаттоо схемасы. Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети жана Кыргыз Республикасынын Финансы Министрлигине караштуу мамлекеттик бажы кызматынын контрабандага каршы күрөшүү башкы башкармалыгы менен биргеликте Бурабай протоколунун ченемдерине ылайык. Казакстан Республикасында бажылык тариздөөдөн өткөн Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетине караштуу транспорттук каражаттарды жана айдоочулук курамды каттоо агенттигинде жүк ташуучу автотранспорттарды мыйзамсыз баштапкы каттоо фактысы аныкталды. Тактап айтканда, Казакстан Республикасы 3-чү өлкөлөрдөн 7 жыл мурда өндүрүлгөн жүк ташуучу унааларды импорттоодо дүйнөлүк соода уюмунун бажы алымдарынан нарктын 10% өлчөмүндө төмөндөтүлгөн бааны колдонот. Ал эми Евразиялык экономикалык биримдигинин бирдиктүү бажы тарифине ылайык импорттук бажы алымынын суммасы 1 куб сантиметр үчүн 1 евроны түзөт. Мындай жагдайдан пайдаланып, жеке адамдар транспорттук каражаттарды жана айдоочулук курамды каттоо агенттигинин кызмат адамдары менен алдын ала сүйлөшүп алып, биримдиктин товары болбогон жүк ташуучу автотранспорт каражаттарын каттоо жана алгачкы каттоого алуу боюнча аталган агенттикте мыйзамсыз коррупциялык схеманы уюштурушкан. Учурда Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Кызматы жана Мамлекеттик Бажы Кызматынын контрабандага каршы күрөшүү башкы башкармалыгы тарабынан 3000ден ашык мындай өндүрүлгөнүнө 7 жылдан ашкан жүк ташуучу унаалар катталгандыгы аныкталды. Бир жүк ташуучу унаадан бажы төлөмдөрүн кем төлөөдөгү айырма 1 миллиондон 1,5 миллион сомго чейинки сумманы түзөт. УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында бул коррупциялык схемага тиешеси бар 5 адам кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда бул сыяктуу фактыларды жана транспорттук каражаттарды жана айдоочулук курамды каттоо агенттигиндеги башка кызмат адамдарды аныктоо боюнча тергөө жана ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө.